Амансыздарбы? Бул машина сатылып жатат. Бул менин машинем, жеке машинем. Муну жакында эле алганмын. Стройкага деп үй курган алган болчумун. Үйүмдү куруп бүттүм. Негизги үстүн жаап, бүтүрүүчү жерлерин бүтүрүп алдым. Эми майда жумуштар калды. Бул машинени эми сатып атам. Бул машиненин алдын эле айтып коеюн, алдын ала. Баасы алмашуу жолу болсо 10 000 доллар сураган баам. А так наличка берүүчү 8000 доллар. 2001-жылкы коротыш, 2.2 дизель, аябай мотор менен коробка контрактный, бүт эмелери, расходниктер алмашкан, ремень пемен, май сай. Мен атайын, мен өзүм муну менен бизнес кылбайм, мен муну ушул өзүм хозяйством үчүн алганмын. Анан усиливать этилген, көрсөтүп коеюн. Эки рессор турат, могулар дагы, могул жерлер дагы усиливать этилген полный астылары. Жылына аябай эле жакшы абалы. Эми баягы алдын алып айтып коеюн, бир аз акча кармап, анан баягы 2020-жылкы мешет машинелер алам деген адамдарга бул туура келбейт. Бул тойго мине турган машина эмес, бул жумушка, акча табам дегенге, Яндекске, башка жумуштарга. Эми жаандар башталат, күн ысымайлар башталат, кар башталат. Бул Фортерден караганда аябай жакшы машина. Борту Фортерден калышпайт узундугу, бийиктиги где-то 1,60, 1,70ке жетпесе да, 1,60тай бар го боюнун бийиктиги. Бул жагы где-то бир 2,5дай болсо керек, точно билбейм, өлчөгөн жокмун. Аябай жакшы эле состояниясы, жылына эшиктери баары ачылат, жабылат. Анча мынча грибоктор бар, көрүп атасыңар. Идеальный состояние эмес машина, өзүнүн жылына абдан жакшы. Эми бул машина чарчабаган эместигин билдирейин. Мынакей, көрүп турасыңар, грузовой мингендер баары билет, обшивкалардан, тигилерден көрүп эле сразу. Даже могу дефлекторлор, могулар да сынган эмес, мага чейин жакшы караган экен адам. Бул магазинге продукты ташыш экен, ошол адамдан алганмын. Абалы аябай жакшы, колонкалары бар, мынакей, көрүп атасыңар. Колонкалары бар, магнитофон иштейт, турбо таймер, камера заднего вида. Мынакей, эми буларды өзүм койгом, тиги радар менен видеорегистраторду, буларды алып калам. Анан дагы эмне, турбо таймерин айттым. Состояниясы өзүнүн жылына абдан эле жакшы. Мынакей, көрүңүздөр, бул алдыңкы көрүнүшү. Лобовойлор да бүтүн, үстүнөн суу акпайт, тешик жок, жыртык жок, айтып коеюн. Мен эң көп, мен алгандан бери эң көп 20 мешок цемент салдым, ошондо бир тонналап, андан көп салган жокмун, потому что машинени кыйнагым келген жок. Оор жүктөрдү грузовой чоң машиналарга салып аттым. Мынакей абалы. Можно сказать, грузовойго аябай эле таза. Өзүм таза кармайм. Могу дополнительный прикуриватель койгом бул жерге, магнитофон, эме, телефон коюш үчүн. Турбо таймер, сигналдары, ручной тормоздар бүт баары иштейт. Коробка жакшы, мотор жакшы, мотор, можно сказать, в идеальном состоянии, вообще май жебейт. Мага эми мунун берип аткан себеби, эми бул мага кереги жок грузовойдун. Эми мага жеңил машина керек. Мүмкүн болсо, машинеңер болсо, стройкадан кийин, билесиңер, мындай карыз парызга кирип калабыз, ошолорду жабышым керек, карыздарым бар. Арзаныраак машинеңер болсо, көбүрөөк акча кошуп берсеңер, алмаштырам. Мотор тарапты көрсөтөйүн. Мынакей, мотор өтө жакшы, аккумулятор бир басканда алат, проблема жок, бир жеринен эле май тамбайт, май жебейт граммда, бул гарантия 100%. Бүт расходниктер алмашкан, фильтр, май, мост, коробка, айтор, баардыгын, гур пур, эч нерсеси калган жок, баарын алмаштырып, жидкость, бүт баарын өзүм тазалап алмаштырып чыккан, даже эмесине чейин, антифризине чейин алмаштыргам. Таза могуларын жууганмын жазасын алганда эле. Радиаторлор таза, радиаторлор забитый эмес. Астынан мына көрүп алыңыз, азыр турат машина, бир да бир капля май же тосол акпайт. Грузовойго өтө жакшы состояние, тяга просто пушка. Айтор, аябай жакшы машина. Баасы договорная, дагы бир жолу кайталап кетейин. Желательно мага кошуп берсеңер, наличка алам десеңер, баасын дагы сүйлөшөбүз. Жок, машинем бар эле, кошуп берейин десеңер, ал варианттарды дагы карайбыз, ушул варианттар да бар. Дөңгөлөктөрү жакшы. Эми мен, мисалы, могу жетет го дейм быйылкыга, кааласаңар, алмаштырасыңар. А так жүрүштөрү жакшы. Эми баягы айтып коеюн, мондай сыртынан могу анча грибок сырбоктор болот. Бул дагы бир жолу кайталап коеюн, ЗАГСка мингенге болбойт. Бул мындай эле өзүм хозяйство, акча табам, Яндекске иштеймин, башка нерселерди жасаймын, өзүм хозяйством, огородума же бир жака ресторандын үстүнө жатам деген адамга аябай жакшы машина экен. Экономичный, өтө экономичный. Главный мотор, коробка, гарантия, бүт баарын текшертип, өзүм жасатып чыкканмын баарын. Ушул, туугандар. Дагы эми түшүнбөгөн, билбей айтылбай калган сөздөр болсо, сурооңорду бересиңер, жооп берем. Состояниясы аябай жакшы деп айтса деле болот. Бул өз жылкы машинеге ГУР, бүт баары иштейт. Магнитофон вообще жаштарга кричит, аябай жакшы иштейт магнитофондору да, колонкалары да. Аман болуңуздар, эч качан оорубаңыздар, бөлүшүп коюңуздар.